Хасан Басри рахимахулла айтты: чындыгында пенденин Раббиси тууралуу жакшы ойдо болуусу анын амалынын жакшылыгынан болот, амалынын жакшы болгон себебинен болот. Ал эми пенденин Раббиси тууралуу жаман ойдо болуусу анын амалынын жамандыгынын себебинен болот. Жакшы иштер, салих жакшы иштер, Куран сүннөткө ылайык иштер дайыма пендени Раббиси тууралуу жакшы ойдо болуусуна багыттайт. Ал эми күнөө иштер бул пендени Раббиси тууралуу жаман ойдо болуп калуусуна багыттайт экен. Валлаху аалам биссаваб.